Чаманда шыбырдайлың, апаларым барыңа. Тарыхың элдин сакталган, апалар, ак сүтүңө жадыңа. Дегелең апаң улукта, дем берсин Кудай жаныңа. Баракелде. Баатырлар элде баш болуп, апалар, баш ийип келген багыңа. Мындан урматың кылчу силерге уул кыздар келген турбайбы. Кылымдан бери келаткан карачы кыргыздар келген турбайбы. Анан Ала Тоо менен жанашкан, көргөндүн көлү самашкан. Бүгүн залды карап олтурсаң, жалаң жылдыздар келген турбайбы. Эй, Жыпар, сен дагы ошол жылдыздардын бирөөсүң, жылдыз болуп жүрөсүң. Кыргыздын алып өнөрүн, сен да кыргыз болуп жүрөсүң. Периштеси көнүндө, сен да нур кыз болуп жүрөсүң. Кыргыздын аял затынын кадыр баркын билесиң. Бүгүн колуңуз жүзү мээримдүү билгилер келген турбайбы. Курманжан датка, Жаңыл мырзага сиңдилер келген турбайбы. Дал ошол апалардын кадырын кадырлайлы, ырдайлы. Эй, акындардын ырдаткан таңдай дейсиң, Жыпарым. Адамдын аччы жүздөрүн маңдай дейсиң, Жыпарым. Сенин да куттуу болсун майрамың, кезегиңди берейин. Ар жагың кандай дейсиң, Жыпарым? Балем, ушул мына азаматтай чоң акынга биздин кыздардан жооп кылам деп, атайын көлдүн ак куусу келген Жыпара жооп берип койсун. Азамат айттың саламдын, ачып берип кадамды, акындарын колдогон ак калпак элим аманбы? Улуттук форум болот деп учкай уккам кабарды, Ардубандан келишти мынаң асылба жетки сайымдар, жаңырталың абамды. Кыргыздын мыкты кыздарына кызыңар айтат саламды. Барагым мен да талыбай келет карагым, энелердин эмгегине көдөндөн чыксын жамагым. Канекей өнгөн Таластан, ай чүрүк өскөн Таластан, ынтымактуу журт болгон ай, ырыскы курап Манастан. Кыз сайкал Жаңыл мырзалар, кыз баатырлардын үлгүсү. Ошо кыйчалыш мына заманда азыр аялдар деле буюрса коомубуздун үлгүсү. Кыйналып турган заманда кыргыздан чыккан Роза эжем ошо кыз баатырлардын сиңдиси. Аялдардын намусу деп бүгүн жыйылган экен миң киши. Улуу кыргыз көчүнүн уюткулуу форму, уламалап айта берсек, ушул болчу жолугуң. Эй, апалардын кашында таалай консун, бак консун, жакшылыгы көп болсун, жамандыгың аз болсун. Эй, кырандары кыргыздын кыздары менен ар качан да бап болсун. Эрмин десең, эр жигит кыздарга кайдан тап болсун? Эй, апалар, кол чаап турсаңар болбойбу, бизге дагы бак болсун. Ой, сурантып атып чаптырдык, илгеркилер айткандай, суранган кайдан аш болсун? Ой, буя аял заттын баары бар, баарың элге таанымал. Биз апалардын кадырын ар качан ырдап коштойбуз. Жеңүү деген ойдо жок, таке бүгүн жеңишке жетпей токшойбуз. Анткени баардыгы кыргыз ардагы. Кыргыздын улуу кыздары баарынын ополтоодой салмага. Анткени залда отургандын баары бүгүн кыздардын күйөрмандары. Эй, кылымда кыздын аты улуу, кыргызда кыздын чачы улуу, кызыгын көрбөй дүйнөнүн кыз сыйлабаса макулдук деп Райкан атам айткандай, аял затын кыргыздын арнап айтып берели, комуздуңду колуңа кайрап айтып берели, санат кылып кыргызга сайрап айтып берели. Каныкей апаң ким болгон? Кан Манастын жанында батасын алып Бакайдын баатырга көргөн камылга, Семетейдин жанында ай чүрөктөй апабыз, ардагын кыргыз калкына азырдан айтып жатабыз. Кыз Сайкал деген ким болгон? Кадырын айтып баштаган Атүгүл Манас бабаңдын илгериң аңтарып кое жастаган. Болбосо Жаңыл мырза ким болгон? Бир колунда кылыч бар, бир коюнда найза бар, баатыр кызы кыргыздын, анткени ак калпак элден ырыс бар. Болбосоң андан бери карасаң, Курманжан датка ким болгон? Аялдан чыккан шер болгон, атыңа ааламга тең болгон. Ошол апалардын кадыры силердей апаларыбызга бел болгон, ошол апаларын сыйлаган мына ак калпак кыргыз эл болгон. Эч болбосун кыргыздын мына маңдайындагы душманы кыз жигиттин Сармерден бүгүн кызыктуу оюн туштады. Аман болгулаң ылайым, ар качан жалгап кудайым ай, бүгүнкү Айкөл Манастын кыздары. Сан жылдан бери келаткан ай Сармерден ыйык мурасым, сагынып күтөт эл жерим, сапарлаштагың угалсын. Сагын эжем турганда Сармерден кайдан куласын? Эми азамат акын азамат, суу төгүлбөс жоргосуң, түмөнү түйшүк жолдосуң, азыр кармап жүрөсүң буң акындыктын ордосун. Жараша бирге жүрсө дейм жанашкан нике жолдошуң, баарыңарга чын дилден айтмакмын, кудай колдосун. Маңдайда турган апалар башыңдан түшпөй энечек, балпайып бар бол эжелер, баатырды берген болочок. Сезимди таза күтөлү, сиз менен бизбиз келечеги. Эй, жанатан бери карачың, айталы сөздү негизги таманында деп айткан кыргыздар турмуштан улуу бейишти. Апалардын ак сүтү карачы канча жандың эритти. Абабыз Айкөл Манастай баатырды тапкан апалар, Токтогул барпы жеңи жок акынды тапкан апалар. Ой, Отунбаева Роз эже, акыбал кандай алгандай, бүгүн майрам кандай шаңгандай, бүгүн Ала Тоонун жерине көп жылдыздар жангандай. Эй, жараткандын кыргыздары мына ак батасын алгандай. Саясат деген бөлөк иш, мына маминтип ынтымакта бололу. Ынтымак деген кыргызга абыдан болгон жогору. Айтор кыргыздын аял затынын Роз эже башы бирге болсо экен, Курманжан Айчүрөк сындуу заты бирге болсо экен. Айтор көрөңгөсү көөдөндөн наркы бирге болсо экен, бабадан келген улуу жол эже баркы бирге болсо экен. Жерибизден ар качан жамандык деген болбосун, жакшылык өзүң орносун. Ооматка толсун жер бетиң, ак калпак кыргыз жергеси. Роз эжең оомийин, кудай колдосун. Эң сонун айтыш болду. Аялдарды даңктап, мактаган азаматка ийгилик. Анда эмесе Эрке.